Алейкум. Мына ушу 3,5 жашар алган кочкор сатылат. Жүнү өтө таза, привозной. Бою 96-97 чыгат. Щетка тиштери, неме жүндөрү, куйруктары жайында. Мына ушу төбөсү сүзүшүп ишип кетип, бир ай кайындап калды. Мына ириңдеп айыкты. Буту колдору жайында. Куутуна жооп. Немеси пробнига козулары алынган. Мына жамат. Бүттү жайында көрүнүп турат. Кой издеп атат, кой. Сал эти арыгыраак жамат. Кароо жакшы болбой калды да быйыл. Бирок куутка сонун бойдон. Мына куйругун тартайын артынан. Куйругундары азыр мош дейм да.